Ассалому алейкум, YouTube каналынын белек жаңылыктарынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 10-январь, жума күнү. Мына, Баят базарынын артында мал базарга келдик. Мына, кой базар деп жазып коюптур. Мына болсо кыштын күнү эшикте суук болгондуктан, мына мындай коро кылып, темир менен чоң мындай контейнер кылышып, ошонун ичине койлор ошонун ичинде экен. Азыр кирип, койлордун бааларын билүүгө аракет кылабыз. Бул болсо Баят базары, Молодой Гвардия менен ылдый карай төмөн түшүп келатканда, бычкадан өткөндөн кийин Баят деген базар. Азыр мына Кылыч деген жигиттин короосуна келдик. Азыр мына Кылычтын коросу. Азыр мына Кылычтын короосунда козу, кой, токту, боруктардын бааларын билели. Эми кайсысы козу, кайсысы борук, ушулар бири менен айтып берип койсоң. Козулар, тетиги борук, тетиги чоң кой, тетиги чоң кой, калганы токту боруктар. Калганы токту боруктар экен. Ушулардын баалары канча болуп атат эми мынау? Баалары Мынау козу деп коет, мынау. Мынау козунуку 6,5. Мынау 6,5дан баштайт экен, анан? 5,5. Мынау кичинекейлери 5,5дан экен. 5. Мынакей, 5000, мынакей. Кой 7. Мынау кой 7000 экен, мынау таргыл кой. Канчага чейин ошондо? Ошондо 5тен 8ге чейин. Мына, 5тен 8ге чейин. Баят базарында 5тен 8ге чейин койлор. Мынау козулар 4, 5,5 дедим, 5, 5,5. 5,5. Мынау козулар 5, 5,5 экен, мынакей. Бештериңиз кайсылар? Кичинекей, кичинекей. Мына, могу клиенттерге эми тартып берип кой, бештери кайсылар экен. Көрөсүз, коюсуз. Бок. Мына, азыр Кылычтын короосуна клиенттер келди. Мына, азыр бир козуну. 16 экен. Бул керек өзүңүз. Мына. Бул керек го да. Бул керек. Мына эркек экен. Уч малдар. Бул канча сом, кычман мынау? Иә. Мына. 5,5. 5,5. 6 сурайбыз, 5,5. Мына, ургачы экен, эркек экен, бул дагы. Учмак. Бычма экен да. Мына, бычылган. Арык го дейм я. Жок, нормально чыгат, былчыламай эмес, жеңил бул. Жакшы да эттер. Мына берки кара, мына карачы. Мына ушу ошо башында турган, ошол да. Же булбу? Ошол наркы. Ошол эле тартып келе бербей. Булар жакшы чыгат байке. Мына. Бул канча бул? 5,5. Мынакей, 5,5 экен. Эки биз элек айырмасы. Ургач да бул. Ургач. Бул ургач экен. Бу жакта ким бар да? Козу ушу эле. Чоң козу керек же койбу, байке? Чоң козу керек. Жүр сен ошо. Мынакей эми. Буларбы? 6,5. Козу алсаң болуп калды да. Мынау 6,5 экен. Могу эчкилериң канча? 4. Мынау эчки 4. Жана Элдияр деген бир бала сурап аткан экен. Мына, Баят базарында, Элдияр, мына, Баят базарында мына 4000ге мынандай эчки бар экен. Мына, Кылыч деген ичиге келип, ушундан алат экенсиң. Мына улагы канча экен? Мына 2,5. Мына, улак 2,5 экен. Бир Элдияр деген бир бала сурады эле. Ошол мына Баят базарында улак эчкилери бар экен. Эми мына койлор. А могучу, мынау могу эчкиң канча? Улак го дейм бул, э? Теке. Теке экен, мынакей. Теке ал. Ушул 2700. теке. Мына, 2700 экен. Мынау теке 2700кө. Мынау теке экен. А могу койлорчу? Койлор. Могу канча деди мына козуну эмне? Мону эми 6,3кө, 7, 6,5. Мына, 6,3кө, мынакей, моундай козулары. Сулуу сулуу козулары бар экен Кылычтын. Таластын деген козулар. Мына, Таластын козулары, могулар, э? Таластын козулары. Монда ириктер могуларчы, могу эмне? Бул кой экен бул, э? Булар 5,5дан. Могулар 5,5 экен. Мына бир эки козусу 5,5 экен, э. Могу чоң? 5, бул козу 5. Могу кичинекей 5, бул 5,5, э. 5,5. Мына могу козусу 5 экен, мынау 5,5 экен, мынау 5,5, бул 5000 экен. Мына ушул Кылычтын корозу. Мына Кылыч. Эки тиштер. Мына Кылычтын эки тиш токтулары бар экен, мына ириктери бар экен мындай. Арасында кочкор да бар. Мына кочкор да бар экен. Эми ошондо кочкоруң канча, ириктериң канча болуп атат? Эми могу жердеги коронун 6,5дан 7,5га чейин. 6,5дан 7,5га чейин экен. Мынау коронуку 6,5дан 7,5га чейин, мына могу. Кичинекей түшмөйү бар. Кичине түшмөйү бар. Мына клиенттер келсе, кичине түшүп, сүйлөшүп, түшүрүп да беришет экен. Мынакей Кылычтын коросу. Мыналар чоң чоң ириктери, кочкорлору аралаш экен мына жерде. Бет жакта мына Мына. эмеге кеткен Ирик. кудага сойчу койлор бар. Кудага сойчу ошо койлорун көрбөйлү, кудага сойчу койлорду, э. Мына биякта бар. Кудага ала турган койлору мына Кылычтын. Кешик алып бара турган койлорду. Мына кешик экен, кешикке алып барчу койлор экен. Эми ушул койлорун канча болуп атат эми? 8тен 9га чейин. Ошо бул сегиздериңди, тогуздарыңды жакшы көрсөтүп койчу, чоң чоңдон. Могу 9. Мынау могу кой 9 экен, э. Могу кичирээктери бар, 8. Кайсы? Тетигилери 8 экен, э. Аркы чекедеги тургандар 8ден экен. Мына могу Кылычтын корозу экен. Мына чоң кара 9. Мына мынау басын көтөрүп турган чоң кара, бою бийик, 9 экен. Мына 9000 кудага. Жалаң куданын койлору. Кудаларга деп атат. Мына куда кудагыйларыңарды ушундайлар менен кудага алып барса болот экен. Мына Ачуу базарга, э. Мына моорекинде. Ачуу базар кешикке сонун жарайт дегендей. Мына мынакей Кылычтын корозу. Эми ушу, Кылыч, мыналарга канча тоюп үнөмдөп атасың? Мисалы үчүн, күнүгө канчадан кетип атат ушуларга? Күнүгө ар бир коро 500-600дөн чөп жейт. 5-6 пресс, э? Жок, 500-600 сомдукка кетет. 500-600 сомдук чөптөн жейт. Анан жемдери канча атасың? Жемдеринен ар кандай. Ошондо канчадан кетип атат? Могу бир корого канча жем кетет эми? Бир чака. Бир чака жем кетет экен бир корого. Мына булардын деле ошол жалаң жем чөптөрү расходдору көп экен. Булар местого төлөйт экен. Булардыкы деле мынакей, мал сатып аткандарды ойлоп атасыңар жеңил жумуш деп, булардыкы дагы оор жумуш. Бул малды караш керек экен. Мынакей, мал дагы ооруп ооруп калат экен. Өзүң карап, өзүң эме кыласың да ооруп ооруп калгандарын, э? Ооба. Укол пуколдорду өзүң сайып, өзүң Атайын бет врач бар да менде. Атайын бир vet врачыңар барбы, э? Мынакей, Баят базарында атайын vet врачы бар экен. Ошо койлорун карап берип турат экен. Мына Кылычтын койлору, мына куда сөөккө кете турган койлор экен. Мына мындай Кылычтын биякта да коросу бар экен. Бул коросунда да мына момундай кыркыла элек койлор бар экен. Бул койлор кыркылгандан кийин бааларын чыгарабыз дейт. Мына койлорду кыркып туруп, анан бааларын коюшат экен. Мына кыркыла элек, кийинки базарга заготовка. Мына мындай короодо моундай, мына моундай койлор. Мына Баят базарында ушундай баалар экен.